Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Балажан көрсөтүүсү сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү көрсөтүүбүз өзгөчө болмокчу, себеби Балажан студиясынын жаш алып баруучулары менен жакындан таанышмакчыбыз. Мына, Бамбино аттуу балдар эс алуу борборуна келдик. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар. Сиздер менен мен, Чынара Турсунбаева. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Сонун ойноп атыпсың го, келчи, сен менен сүйлөшөйүн. Жагып атабы сага бул жер? Жагып атат. Келчи сен, мен сени менен таанышкым келип атат да. Өзүң жөнүндө айтып берчи, атың ким, качан төрөлгөнсүң? Мен Байсалбеков Арлен, 2015-жылы 20-октябрда төрөлгөнмүн. Азыр №42 мектепте биринчи класстын окуучусумун. Биз чоң үй бүлөлөрдүн катарын толуктайбыз. Чоң атам, чоң энем ардактуу эс алууда бизге кызыктуу жомокторду айтып беришет. Атамдын аты Урмат, үй кожо, ой, соодагер болуп эмгектенет. Апамдын аты Айдана, үй кожокеси, бизге даамдуу тамактарды жасап берет. Биз үч бир тууганбыз. Алихан, Элтугурул деген инилерим бар. Мен бош убакытымда бийлегенди, комуз черткенди жакшы көрөмүн. Азамат. Келечекте милиционер болуп элиме, жериме кызмат көрсөтөсүң, э? Кызмат кыламын. Ой, азамат, сен аябай сонун максаттарың бар турбайбы. Албетте, бул максатыңа сөзсүз жетесиң деген үмүттөбүз. Кана, ойной бер, кана. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. Мынакей, биз балдар үчүн аябай кызыктуу болгон дагы бир аянтчага келдик. Сенин атың ким? Өзүң жөнүндө тааныштырып кетчи. Мен Шерипова Медина Сыдыгалиевна, 2014-жылы 3-февралда төрөлгөм. Мен №2 мектепте окуйм. Атамдын аты Сыдык, апамдын аты Миргүл. Мен төрт бир тууганмын. Эжелеримдин аттары Айпери, Сезим, Тунук. Мен алып баруучу жана би курсуна барам. Мен келечекте президент болгум келет, кыргыз элимдин көйгөйүнө жардам бергим келет. Эң жакшы максатың бар экен. Эжелериңди жакшы көрөсүңбү? Абдан жакшы көрөм. А сен эмне үчүн президент болгуң келди? Кыргыз элимди жардам бергим келди. Кыргызстанда көйгөйлөр көп экенин билип жүрөсүң да, э? Албетте. Азаматсың. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. Ай, чын эле сонун жыргал турбайбы, э? Жыргап атсыңар да силер, э? А сен менен таанышайынчы, атың ким сенин? Менин атым Адил, мен 7 жаштамын, экинчи мектепте окуйм, биринчи класста окуйм. Кайсы экинчи мектепте? Филармон. Шаарынынбы? Бишкек шаарынын экинчи мектебинде, филармониянын жанында. Адрести жакшы билет экенсиң да, э? Ата энеңдин аты ким? Ата энең жөнүндө маалымат берчи. Атамдын аты Нурлан, ал кыргыз навигациясында иштейт. Апамдын аты Кундуз, ал швейный цехте иштейт. Канча бир туугансың? Мен эки бир тууганмын, бир тууган. Сен сабактарды кандай окуйсуң? Жакшы көргөн сабактарың жөнүндө айтып берчи. Мен жакшы көргөн сабагым математика, жазуу, сүрөт, анан. Сен биринчи класс турбайсыңбы, э? Ооба, мен биринчи классмын. Жакшы. Келечекте ким болгуң келет? Мен келечекте тиш доктур жана милиция болгум келет. Ой, экөөнүн бирөөсүн тандай турбайсыңбы, э? Эң жакшы, молодец. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается. Мынакей, тоодо жүргөндөй адреналин алышат экен. Балдар үчүн сонун жер экен. Мына, анда эмесе кийинки каарманыбызды кармап алып сурайын. Келчи, кана, сенден сурайын. Кандайсың? Жакшы. Кандай эс алып атасың? Жакшы аябай. Мен эми сен менен таанышкым келип турат. Келчи, бул жерге отуралы. Ойной берип чарчаган чыгарсың, э? Ооба. Же чарчаганды деле билбейсиңер да, э? Чарчаган эле. Өзүң жөнүндө тааныштырчы, атың ким? Мен Шатманова Жибек. 2013-жылда октябрдын 14-үндө Жалал Абад областынын Таш Көмүр шаарында туулгам. 9 жаштамын, үч бир тууган бобомун, үч кызбыз. Улуусу мен, сиңдим Акылбай жана Алима. Акылбай 6 жашта, Алима 3 жашта. Атам Бекболот 30 жашта, бухгалтер болуп иштейт. Апам Айдай 28 жашта, азыр таттууларды жасап иштейт. Мен №2 мектепте үчүнчү класста билим алам. Класс жетекчим Гүлнура Абылкасымовна. Мага кыргыз тил сабагы аябай жагат. Бизге Сайкал Жанышбековна берет. Эң жакшы. А сен сабактан сырткары дагы бир нерселер менен алек болосуңбу же сабакка эле барып келип турасыңбы? Жок, мен деген алып баруучу курсуна барам жана би курсуна барам. Ай, сен дагы бийчи турбайсыңбы, э? Ооба. Жакшы, анда бизге бир эки элемент көрсөтүп бербейсиңби бийлегениңди? Кайсы улуттун бийлерин бийлейсиң? Кыргыз, өзбек жана цыган. Ай, сен көп түрдүү бийлерди биле турбайсың. Кана, көрсөтүп берчи, кана, цыган бийин көрсөтүп берчи же кыргыз бийин. Кыргыз бийинде ар кандай кыймылдар болот, мисалы. Бул жакты карайбыз. Мисалы, бул бий, бул кыймыл. Биз деген кыргыз кыймылында всегда мындай болот, ушуш сыяктуу. Эме, булар муза аянтча, карагачы. Басма, түшө бергиле. Мынакей, тоодо жүргөндөй адреналин алышат экен. Балдар үчүн сонун жер экен. Бутун сунганга болбойт экен да баары. Сонун ойноп жүргөн турбайсыңарбы? Бул жерде эң кичинекей бала келип атат. Келчи, токточу, экөөбүз сүйлөшүп алалы. Атың ким? Менин атым Имран, мен 4 жаштамын. Ой, сонун бала турбайсыңбы сен? Өзүң жөнүндө тааныштырып кетчи мага. Ата энеңдин аты ким? Ооба. Атам аты Санжар, апам аты Чынара. Азаматсың. А сен канча бир туугансың үйүңдө? Үч бир тууганмын. Алардын аттары ким? Чоңу Даниэль, кичинекей Байэл. А сен эң кичинекейсиңби? Ооба. Ай, сонун турбайбы? А сен эмнеге кызыгасың? Менби? Мен сүрөт тартканга кызыгам, дагы, Ырдаганга кызыгасыңбы? Ооба. Бийлей аласыңбы? Ооба. Ой, сонун турбайсыңбы? А сен бала бакчага барасыңбы? Ооба. А мен азыр ырдап берейинби? Макул, ырдап берчи. Кайсын ырдап бересиң? Ыр жөнүндө билесиңби? Ооба. Айтчы. Мен суу ичпейин деген ырдап берем. Макул, айтчы. Мен суу ичпейин тандай катып турганда, мен нан жебей алдан тайып курганда, музыкадай мага таттуу суусу жок, берчи мага, берчи мага жарым кашык музыка. Аябай таң калыштуу. Биздин кыргыздын сыймыктанган акыны Алыкул Осмоновдун ырын жаттап алыптыр 4 жаштагы бала. Караңыздарчы, азаматсың. Сонун бала турбайсыңбы? А сен келечекте ким болгуң келет? Милиция болгум келет. Милициябы? Ооба. А эмнеге милиция болгуң келет? Айтканда мен урууларды карамайын да, ошо ким ошо акчаларды уурдап кетсе, биринен машинамды алып кетип калам да, артынан кулайм. Урууларды кармаш үчүн милиция болгуң келет турбайбы? Ооба. Азаматсың, сонун бала турбайсыңбы? А сен дагы башка ыр билесиңби? Ооба. Сен мына бул жерде сонун жерде ойноп атыпсыңар, өзүңөрдүн ден соолугуңарды чыңдап, ден соолук жөнүндө ыр билесиңби? Ооба. Айтып берчи. Ырдайлы досо, ырдайлы. Бүгүн биз ойноп жыргайлы. Бүгүн спорт менен машыгып, ден соолукту чыңдайлы. Караңыздарчы, аябай сонун пайдалуу ыр билет экен. Азаматсың. Кана, айдачы көрөйүн. Эң сонун. Мынакей, азыр мен кыздардын артынан түшүп келатам. Кыздар баары бир ашканага жакын болот эмеспи? Өздөрүнчө ашканага кирип алып, бир нерселерди даярдап жатышкандай. Тук-тук. Уруксатпы, кыздар? Уруксат. Кандайсыңар? Жакшы. Мен отурсам болобу силер менен? Албетте. Атыңар ким? Тааныша алабы? Менин атым Акылбекова Аруки. Менин атым Шерипова Медина. Менин атым Абдыкадырова Камила. Эң жакшы. А бул жакта кичинекей бөбөгүңөр да бар турбайбы, э? Эмне кылып атасыңар? Кана, ашканага келип алып эмне жасап атасыңар? Биз тамак, ар нерсе жасап атабыз. Сен жумуртка кууруп коюпсуң, э? Сен өзүң жөнүндө тааныштырып кетчи. Атыңды айттың, качан төрөлгөнсүң, ата энең жөнүндө, алдыдагы максаттарың, кайсы мектепте окуйсуң, э? Албетте, мен №2 мектепте экинчи класста окуйм. Менин ата энемдин аты: апамдын аты Асель, атамдын аты Канатбек. Апам №2 мектепте мугалим болуп иштейт, атам стройкада иштейт. Мен үч бир тууганмын. Байкем эң улуусу. Байкемдин аты Бексултан, ал 10- класста окуйт. Келечекте тиш доктур болгусу келет. А сен өзүң келечекте ким болгуң келет? Мен өзүм келечекте телевидение болгум келет. Телевидениеге чыккың келеби? Азаматсың. Анткени мага эл алдында сүйлөгөн абдан жагат. А сен азыртан эле жакшы сүйлөйт экенсиң. Мен ойлойм, сен келечекте сөзсүз түрдө телевидениенин алдында жүрөсүң. А сен кайсы сабакты жакшы көрөсүң? Мага эң жаккан сабактар кыргыз тил, орус тил, көркөм өнөр жана математика. Сен экинчи классмын дедиңби? Ооба. Биринчи класссыңбы же? Экинчи. Ушунча сабактын баарын жакшы көрөсүңбү? Ооба. Азаматсың. Сен мектептен сырткары курстарга же кружокторго барасыңбы? Мен мектептен сырткары танцыга барам жана теле алып баруучу курсуна барам. Жакшы. Кандай бийлерди бийлей аласың? Мен ар кандай бийлерди бийлей алам. Азаматсың. Кана, мага дагы бергилечи даяр болгон тамагыңардан. Эмне бул? Борщ. Мен аябай жакшы көрөм да борщту. Келиңиз, чай ичиңиз. Ай, рахмат. Кашык бербейсиңерби? Ой, кашык да. Кашыгыңар. Мынакей, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз каскадер балдарыбыз дагы бар экен, ошолор менен да тааныштырайын силерди. Кандай ойноп жатасыңар? Жакшы ойноп. Жагабы сага ушул оюн? Ооба. Ай, коркунучтуу эмеспи? Анча эле эмес. Кана, ушул жигит менен таанышкым келип турат. Баса бергиле силер. Кандайсың? Коркподуңбу? Жок. Мен сен менен таанышайын деп келдим да ушул жерден. Атайын кармап калдым. Кете бер сен. Атың ким? Өзүң жөнүндө тааныштырып Мен кетсең. Ашымбеков Эрдан, 2014-жылы 8-февраль кызматкердин үй бүлөсүндө төрөлдүм. Анан ата энең жөнүндө айтсаң? Мен апам улуттук университет мугалими болуп иштейт. Атам милиция кызматкери болуп эмгектенишет. Камила, сага дагы бир суроо бергим келип атат да. Сен кыргыз класста окуйсуңбу же орус класстабы? Орус класста окуйм. Орус класста окуйсуңбу? Эң жакшы, сен кыргыз тилин дагы аябай өнүктүргөн жакшы кыздардын бири турбайсыңбы, э? Анда орус тилинде ыр билесиңби? Ооба, билем. Айтып берчи. Зимний вечер. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. То по кровле обветшалой вдруг соломой зашумит. То, как путник запоздалый, к нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или бури завыванием ты, мой друг, напряжена? Или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица за водой по утрам шла. Азаматсың, сен жаттаганда дагы узун ырларды жаттай турбайсыңбы, э? А сен музыкага салып дагы ырдай аласыңбы? Жана бийлейм деп айттың, ырларды, обондуу ырларды да ырдай аласыңбы? Ооба. А сага көбүнчө кыргыз тили жагабы же орус тилиби? Кыргыз тили жагат. Кыргыз тили жагабы? Азаматсың. Башка тилдерди билүү албетте бул жакшы, бирок өзүңдүн тилиңди унутпашың керек, э? Ооба. Азаматсың. А сен биздин бүгүн Балажан берүүсүнө келдиң да, э, конок болуп. Сен ушул Балажан берүүсүнө арнап келген ырларың барбы? Ооба, бар. Айтып берчи. Кыргыз тили. Айткылачы, досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улукпуз. Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн опол тоодой дили бар. Кыргыз тили бизге керек, биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сыйлай берген жаңы доордун муунубуз. Азаматсың, аябай сонун экен, кыздар. А сен муну канча убакытта жаттадың, бул кыргыз тили жөнүндө ырды? Бат эле жаттадым. Бат эле жаттадыңбы? Чын эле кыргыздын керегине жараган, суйкайган сулуу айымы болушуңа тилектешмин. Рахмат. Кеттик, ойнойбуз анда. Жүргүлө, ойнойбуз. Мына, урматтуу теле көрүүчүлөр, Бала жан көрсөтүүсүнүн дагы бир каарманы менен таанышалы. Атың ким? Менин атым Умар. Мен 5 жаштамын. Келечекте бешке окуйм. Ой, азамат. Мекенди бешке сүйөм. Ой, азамат. Мен акылдуу болуп чоңойсом, ата энем бактылуу болот. Азаматсың. Ата эне жөнүндө ыр билесиңби? Анда айтып берчи. Ортоңордо эркелеп, жетилөөнү сүйүм, айым күнүм, ата энем, кадырыңа жетейин. Азаматсың, сонун ыр биле турбайсыңбы. Сен атаңды жакшы көрөсүңбү же апаңдыбы? Апаны. Апаңды жакшы көрөсүңбү? Азаматсың. Сага бул жер жагып атабы, ойногон жерлер? Ооба. Кайсы оюн көбүнчө жакты? Мына жак. Сен эмне, чоңойгондо өзүңө дагы машина сатып аласыңбы? Ооба. Апаңа сатып бересиңби? Билбейм. Сатып берем дебейсиңби? Макул, анда жүр, кеттик, апаңа барып көрсөтөбүз, кандай ойногон. Акылдуунун сөзү кыска, айта салса нуска. Ырыс алты, эл тымак. Кыздын үйдө кыл жатпайт. Азаматсыңар, балдар. Силер макалдан башка жаңылмаш билесиңерби? Ооба. Кана, Медина, баштачы сен. Оюнсоң омор, ойлонсоң оңор, обу жок оюнун ойнобой коер. Оюнсоң омор, ойлонсоң оңор, обу жок оюнун ойнобой коер. Мына, урматтуу теле көрүүчүлөр, Бала жан көрсөтүүсүнө келген бүгүнкү каармандардын баардыгын ушул жерге топтодук. Бамбино балдар эс алуу борборунда булар аябай эле баардык оюндун түрлөрүн ойношуп чарчашты. Анда эмесе, балдар, силерге оюн, эс алуу жагып атабы? Ооба. Биз кыргыз болгондон кийин кыргыздын тилин аздектешибиз керек. Силер кыргыздын макал лакаптарын билесиңерби? Ооба. Анда айтып бергилечи мага. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде. Азаматсың. Кана, микрофонду өзүбүз кармап айта беребиз. Жакшы бала асмандагы жылдыз, жакшы кыз жаккадагы кундуз. Акылдуунун сөзү кыска, айта салса нуска. Жакшы бала элпек, жаман бала тентек. Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Азаматсыңар, балдар. Кана, эми силер айтып бергилечи. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде, абир тапса баласы атасына бак конот. Азаматсың. Кыз жакшы жакадагы кундуз, уу жакшы асмандагы жылдыз, ата жакшы, уу жакшы, эне жакшы, кыз жакшы. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Эр жигитке 70 өнөр аздык кылат. Силер жаңылмаш дагы билесиңерби? Ооба. Келгиле, айтып бергилечи. Кана, Медина, баштачы. Оюнсоң омор, ойлонсоң оңор, обу жок оюнун ойнобой коер. Оюнсоң омор, ойлонсоң оңор, обу жок оюнун ойнобой коер. Жаңылмашты жаңылайтты, жаңылатып жаңылайтты, жаңылмаштан талыкпашты, жаңылашып калышпады. Жаңылмашты жаңылайтты, жаңылатып жаңылайтты, жаңылмаштан талыкпашты, жаңылашып калышпады. Бир ак чымчык, эки ак чымчык, үч ак чымчык, төрт ак чымчык. Бир ак чымчык, эки ак чымчык, үч ак чымчык, төрт ак чымчык. Ана, эми бул командага беребиз. Адил, кармабы. Топ секирет топулдап, тоо энебиз топурлап, топурласа токтобой, топулдай топ токулдак. Азаматсың, эми батыраак айтчы. Топ секирет топулдап, тоо энебиз топурлап, топурласа токтобой, топулдай топ токулдак. Азамат. Тон тегиз болобу, түлкүн сегиз болобу, төн негиз болобу, тапылган сүт болобу, таранчынын күчү болобу. Тон тегиз болобу, түлкүн сегиз болобу, төн негиз болобу, тапылган сүт болобу, таранчынын күчү болобу. Ары алышты, бери алышты, карышкырлар жарышты, жарышкан карышкырлардын тарамыштары карышты. Ары алышты, бери алышты, карышкырлар жарышты, жарышкан карышкырлардын тарамыш таркашты. А мен дагы билем. Сен дагы билесиңби? Айтчы. Бытка, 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 бытка. Сонун жаңылмач бар экен. Кеттик, макул, ойнойбуз. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, ошентип «Балажан» көрсөтүүсүнүн соңуна келип жеттик. Мына, өзүңүздөр баамдагандай, «Бамбино» балдар үчүн эс алуу борборунда аябай сонун эргүү алышты биздин балдар. Ал эми баарыңыздарга сунуштайт элек, сөзсүз түрдө бул жерге балдарыңыздар менен келип эс алып кетиңиздер. Бул жерде, албетте, балдар үчүн сонун оюндардын түрлөрү бар экен. Ал эми ар бир үйдө наристенин күлкүсү жаңыра берсин деп, сиздер менен мен, Чынара Турсунбаева, кийинки көрсөтүүдө жолугушканга чейин коштошмокчумун. Сак саламатта болуңуздар.